Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Биз азыр Борбор калаада турабыз, Бишкек шаарындабыз. Үстүңкү райондордун бириндебиз азыр. Ушул жерде 2 кабаттуу үйгө мындан 3 жыл мурун күн электростанциясы коюлган болчу. Анан көп киши айтып атпайбы? Бул Кытайдыкы бат эле түшүп калат, иштебей калат, анан мынтип калат деп элечи. Илгери ошондой болчу да, жанагындай КПД деп койчу, ошолору төмөн болуп, сапаттары начар болуп, азыр Кытайдын чыгарылган күн электростанциялары ушул товарлары абдан сапаттуу да, Европага чейин, Америкага чейин кетет. Андыктан сапат боюнча мындай кепилдик бар деген кеп да. Эми жүрүңүздөр, сиздерге күн электростанциясы менен сиздерди тааныштырайын. Бул жердеги 2 кабат үйгө 8 киловатт система коюлган да. Бир фаза болчу, бир фаза коюлган болчу. Анан мынакей өзүңүздөр көргөндөй панелдер турат. Ошол кезде 300 ваттык панелдер коюлган болчу да. 7 киловаттка чейин электроэнергия чыгарып берет азыр ушул тапта. Эми сиздерди болсо мээси менен тааныштыралы, жүрүңүздөр. Мынакей достор, өзүңүздөр көргөндөй ушундай 8 киловаттка гибрид инвертор коюлган болчу. Ошол кезде анан өзүңүздөр көргөндөй гель аккумуляторлору турат да бул жерде. Эми азыр гель аккумуляторлорун биз койбойбуз, литий ионный аккумуляторлорду коебуз. Бул аябай жакшы жасалган бул система. Гибрид системасын билбегендер болсо, бул өкмөттүн тогу менен, аккумуляторлор менен, анан панелдер менен аралашып иштейт. Ошондой эле генераторлорду кошсоңуз болот, жана башка дегенде ошо генератор кошулат да. Анан өкмөттүн тогуна светти да сатсаңыздар болот да. Мынакей бул жерде азыр үйдөгү канча ватт жибаттыр үйдөгү кубаттуулукту көрсөк болот. 900 ватт деп көрсөтүп атат, 406 чыгарып берип атат, 800 деп. Негизи бүт эле панелдер камсыздап атат да, өкмөттүн тогу дагы берип атат деп айтылып атат, бирок канча биякта азыр кетип атканы белгисиз. Ошондой эле аккумуляторлорду заряддап атат. Ушунун баары онлайн режимде болуп жатат да. Негизи көп киши дагы мындай түшүнөт экен, аккумуляторлорго токту биринчи заряддап алып анан үйгө береби деп айтат экен да. Бул негизи бүт онлайн режимде иштейт да. Күн автоматтык түрдө дароо күн тийип турса, эгерде үйгө да бере берет, аккумуляторлорду да заряддай берет. Мына жалпысынан ошол да. Ошол 2 функцияны аткара берет. Анан сиздерге азыр ушунун иштөө мөөнөттөрүн айтып берейин да. Аккумулятор канча жыл иштейт, инвертор канча жыл иштейт, панелдер канча жыл иштейт, анан жанагындай айтып жатышат. Мынакей азыр нагрузка келди окшойт. Үйдө бирдемкени күйүздү окшойт дагы. Мына көбөйө түштү да, мына панелдер 1,5 киловатт чыгара баштады да. Мынакей. И ошондой эле аккумуляторду дагы заряддап атат. Жалпысынан мына ошолорду дагы сиздерге көрсөтүп берели. Үйдө болсо эмнелерди иштетет, ошонун баарын кыскача айтып берели, анан бааларына да кезек берели. Достор, негизи азыркы чыгып жаткан панелдер бул 20-25 жыл гарантия да, 20-25 жыл иштөө мөөнөтү деп койсок болот. Ошого чейин иштеп беришет. Инвертор дагы ошол 20 жылдын тегерегинде иштейт. Бул трансформатор сыяктуу эле нерсе да. Аккумуляторлор болсо 6000 цикл. Биз жана айтып жаткан гель эмес, литий железофосфат аккумуляторлору бул 6000 цикл иштеп берет. Ошондо бир циклды эртең менен заряд алып, кайра зарядын жоготкон нерсени бир цикл деп айтабыз. Ошондо бир цикл күн сайын бир күн деп элестетсек болот да. Анан 6365 күнгө бөлсөңүздөр, мына ошол жыл чыгып калат да, канча жылга чейин иштеп берет. Ошондо орточо 17 жыл литий железофосфат аккумуляторлор 17 жыл иштейт деген кеп да. Мына бул жак ошондой. Ушул панелдер сынып калабы, жанагындай мөндүрдөн деп айтат экен көп киши. Мисалы буга эми чоң мөндүр тийсе сынып калышы мүмкүн, ансыз оңой менен сына бербейт да булчу. Карга дагы, жанга дагы, мындай бекем, шамалга дагы бекем, эгерде жакшы жасап койсо. Анан бирөө эле таш менен чабый берсе, ансыз сына деле бербейт да. Ошондой жагы бар. Анан биз тараптан кепилдик болсо, бул 1 жыл заводдук жанагындай эгерде брак болуп калса, ошого 1 жыл кепилдик беребиз. Айта кеткендер болсо, иштөө мөөнөтү 20-25 жыл иштейт. Ушул күн панелдери жана
инвертор өзү система. Достор, бул кадимкидей эле өкмөттүн эле тогундай болуп иштейт да. Күн электростанциясы мамлекеттин электр энергиясында эле иштейт. Назарыңыздарда аркамда ушул кондиционер турат, ушуну дагы иштетет. Ошондой эле жанагындай жылуу пол, иши кылса тедиги система 8 киловатт болот атпайбы? Инверторчу, ошонун диапазон деп койсок болот, пик 8 киловатт. Ошого чейин бүт нерсени иштете алат да. Андан тышкары болсо инвертордун кубаттуулугу 8 эле киловатт, андан ашырбаш керек. Ошого жараша иштетиш керек да. Эгерде кубаттуулук жогору болсо, мисалы 20 киловатт болсо, демек 20 киловаттка чейинки бүткүл нерселерди иштете берсеңиздер болот да. Эгерде ушул видеону жаңыдан көрүп атсаңыздар, буга чейинки видео чыгарган болчумун, эмнелерди иштете алат. Баягы бир реалдуу көрсөтүп бергем да, онлайн режимде кандай нерселерди иштетип атканын көрсөткөм. Ушул каналга кирип эле мурдагы видеону көрсөңүздөр болот. Анан үйдүн ичиндеги эле керектөөлөр ошонун баарын иштете берет. Кыскача айтканда, сизде свет өчпөйт, электроэнергия 24 саат сиздерде иштейт да. Анан мындай дагы суроолор болду, мен комментарийлерди окудум. Кышкы маалда кандай болуп калат деп. Кышкы маал, жайкы маал деп айырмасы жок. Бул панелдерге күндүн нуру гана керек. Мындай сезонго карабайт да. Күндүн нуру болсо эле кышында жайында иштей берет. Кышында болгону убакыт аз болуп калат. Кичине баягы күн эрте батып кетет да. Ошол себептен бир аз азыраак иштеп калат деген эле кеп. Андан тышкары дагы айта кетчү нерсе, биз Бишкек шаарындабыз. Офиске келе берсеңиздер болот. Офисибиз, кеңсебиз бул Илбирсте жайгашкан. Панелдерге болсо азыр буйрутма менен алып келип атабыз Кытайдан. 1 ай, 1,5 ай келишим түрдө. Ошол себептен номерлерибизди болсо таштадык. Ошол номерлер менен байланышыңыздар дагы офиске өтүп келе бериңиздер. Видео жакса сиздерден лайк, башкалар менен да бөлүшүңүздөр. Көрүшкөнчө эмки видеолорго чейин.